Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандык мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, Ылдам кабар каналынын катталуучулары. Ош Чапалак унаа базары, 20-сентябрь, 20-жыл. Сиздерге орус автоунааларынан маалымат бермекчибиз. Барыңыздар назар салып, видеого класс басып турганды дагы унутпаңыздар. Арзан жана таза жигулилер боюнча так даана маалымат беребиз. Алдыңызда турган 06 унаасынан баштайлы. Баасы 65 000 дейт. 2106 унаасы, 95-жылы чыгарылган, 706 менен 50 55 23. 65 000 сом. Канча багылыш дагы? Баа боло элекпи? Канчага дейсиз? Боло элек баа. Баа боло элек. Обмен вариант барбы? Кыласыздарбы унааларга? Болот, болот. Обмен вариант болот экен. Унаага дагы обмен бар экен. Эске алыңыздар. Балким жакса чалыңыздар. Түшүп бериши дагы мүмкүн. Ылдам кабар. Ылдам кабар. Ылдам кабар, ылдам кабар. 2107 1161 деген номурда. 110 000 сом, 76 менен о 93 44 44. Бир алты объем. Ээси жок экен. Балким жакса 80 миңден баштап багылып көрсөңүздөр дагы болот. Абалы орто деңгээлде. Эми сиздерге тазараак таза жигулин көрсөтөйлү. 336 деген номурда. 2011-жылы чыгарылган, бир алты объем, инжектор. 702 менен 35 07 05 номуруна чаласыздар. 160 000 сом, 45 миңге багылды дейт, бербептир ээси. 45 миңдин үстүнө балким кичине кошсоңуздар жакшы баа болушу дагы мүмкүн. Салондору. Нива сурагандар болгон араңыздардан. 8140 деген номурда Нива турат. 96-жылы чыгарылган. Нива канча болот ага? 70 000. 76 менен 42 42 52 номуруна чаласыздар. Эмне косяктары бар ака? Косяк ходовой кылыш керек дагы. Всё, ошол эле, а? Ходовой кылып эле минип эткенсиздер мына. Түшүнүктүү. 2104 сизден ага? Канча аласыз муну? 110 000. 110 000 сом. 2104. Кызыл түстө. 2010-жылы чыгарылган инжектор, 79 99 менен 97 67 90 номуруна чаласыздар. Дагы бир жолу көрсөтүп коеюн. Мына. Болушу канча болот ага? 100. Түшүнүктүү. Обмен вариант барбы? Обмен, обмен. Доплатасы менен. Пул керек. Түшүнүктүү. Мына салондору. 49 000 жүрүптүр. Күн чагылып салондору анча көрүнбөй калышы мүмкүн. Алдын ала кечирим сурайбыз. Сизденби? 2101би? Канча деп атасыз муну? 80? 80 000. 94-жылы чыгарылган бир алты моторбу? Нөл алты. Нөл алты мотор экен, туугандар. 72 менен 95 80 04 номуруна чаласыздар. Болушу канча болот, ака, колго тийиши? 60. 60ка бербейбиз, а? Обмен вариант көрөсүзбү, жокпу? Обмен кылбайлыбы, ака, кичине мына чыкса? Көрөбүз, сүйлөшөбүз. Салондор кожаный салондор экен, мына кожаный салондор экен. Эмне, сиденьясы, ака? Сиденья бөлөк экен. Мына, көрүп атасыздар, сонун кожаный, мына жумшак, 90 000 жүргөн. Сүйлөшүп көрөсүздөр мындагы, балким жакса аласыздар. 0,6 мотор, титановый дисктерде, кара түстө. Титан 15 па? Чоңдугу 15 экен. Сизден бака, мынау баасын канча деди? 140. Лада 2114, 140 000 сом. Таза экен, чийилген жерлери жок, мына. Титановый дисктерде. 2005 жылы чыгарылган, 501 менен 06 97 97 номеруна чалып көрөсүздөр. Салон жабык экен. Сиденьяларга чехолдор кадалган, магнитофондор дагы бар экен. Салон таза экен, бүт баары таза экен. Түсү дагы жакты. Чирегин деле байкабайсыздар. Ээси жок турбайбы, Иван? Баасын дагы жазып атыптыр. 2107, 2011 жылы чыгарылган, 73 менен 15 08 08. Баасы канча, ага? Баасын айтың. 150. 150. 150 000. Колго тийиш канча болот, ака, болушу? Сүйлөшөбүз да. Сүйлөшөбүз, э? Түшүнүктүү. Обмен вариант кылбайсызбы? Болот, а? Обмен вариант болот экен. 2106. Баасы канча болот? 65. 90 жылы чыгарылган, 220 менен 00 92 60. 2106 унаасы. 65 000 сом. Обмен вариант кылабызбы, ака? Жокпу? Наличка керек, а? Түшүнүктүү. Салондорун дагы бир тартып кетели. Мындай кылып туруңуз. Магнитофондор бар, жогу бар экен. Сиденьяларга дагы чехолдор кадалган. Мунанын абалы орто деңгээлде. 2107. Канча болот, ака, бул баасы? 150. 150? 2010 жылы чыгарылган, 702 менен 68 00 94. Канчага багылышты? Болушун айтың, ака. Багылышы сурап кетишет. Болушун канча бересиз? 150 киши түшүп берем да. 150дөн түшүп бересиз, а? Түшүнүктүү. Сиденьяларга чехолдор кадалган. Абалы жакшы, өтө жакшы. Абалы жакшы дейт мына. Салондор дагы капкара экен. Только айдаш керек да. Айдаш керек. 48 000 жүрүп тур, а? Пробег. 48 000 жүргөн. Жакса буну дагы сүйлөшүп көрөсүздөр. Баасы чыкса аласыздар. Сизден бака? Кимден экен мынау? Кайсы менден? Баасы 50 000 дейт. 2107. Российский номерди көрүп турасыздар, жашыл түстө. Эшиктин кырларында гана кичине урулган жерлери бар, же чийилген жерлери бар. 0557 24 29 24. Аркаңкы витти дагы көрсөтүп кетели. Дискаларды көрсөңөр, СССР малындагы, казан сыяктуу дискалар окшош экен. Мына топ сыяктуу төгөрөк болуп чыгып турат. Ичинде тартып кетеличи бир сыйра. Сизден бака? А мен вариант барбы? Сүйлөшөбүз, а? 50 000 деп атасыз. Канчага багылышты, ака? Канчага бересиң? Болушун айтыңыз. Чак санай тургандарын. 45ке наличка. Болсо берем. 45ке наличка болсо беребиз. Түшүнүктүү. Номер, ака, учеттон чыкканбы? Чыккан эмес. 2107, күмүш түстүү. Баасы канча болот мунун, жигиттер? Баасы 150. 150. 2010, инжектор. 2010, инжектор. Канча жүрдү? Пробег. 30 миңдейби? 755 менен 40 89 89 номеруна чаласыздар. Күмүш түстүү таза 07 унаасына. Миниш керек. Косяк жокпу? Обмен вариант көрбөйлүбү? БМВга обмен болот. БМВга обмен болот дейт. Стеклоподъемниктер бар экен мына. Иштейт, иштейт. Иштейби? Иштей деген бар жок. Балким жакса. Музыкалары бар, мощный. Сабвуфер да барбы? Сабвуфер дагы бар экен. Сүйлөшүп көрөсүздөр. Родной дискалар. Брат, рахмат. Нива канча болот? 320. Ак түстөгү Нива. 2012 экен жылы. 999 менен 30 92 93 номеруна чаласыздар. Көрөлүчү иштерин, а? Мына. Жаңы. Сен тартып эле турам, отура бер. Механика. Пробег канча болду? Жандырчы күрүштү. Холостой. Жүргүзбөй эле кой. 93 000 экен, туугандар, мына. 93 000 жүрүптүр. Сиденьяларга көк түстөгү чехолдор кадалган. Ниванын абалы жакшы. Я канча баа кылышты? Канча баа кылышты? Серьезный алам деген адам жок. Серьезный алам деген адам жокпу? Сураштырган адам. Түшүнүктүү. Кайсыдан алат? Жылдамка бар. Приора канча болот, ага? 150 000. 2009 жылы чыгарылган. 704 менен 18 50 18 номеруна чаласыздар. Күмүш түстүү Приора унаасы. Титановый дистерде. Аркаңкы биттерин дагы көрсөтүп кетейин азыр бул тараптан өтүп. Жакса чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. 07 канча болот? Канча болот экен 07? Классы. 160. Күмүш түстүү. Күмүш түстүү. 07 унаасы. Таза. Мына. Тазасына кезек келип калды окшойт. 999 менен 19 00 86 номеруна байланышка чыгасыздар. Пробеги 45 000 экен. Салондор. 2107. 2010 жылы чыгарылган. 0551 менен 76 70 76. Сизден бекен? Баасы канча болот? 180 000. 180 000. Салондоруна келсек. Пробеги 56 000 экен, туугандар, мына. Салондор таза. Инжектор. Дагы бир Нива. 2007 жылы чыгарылган. 74 менен 12 08 81. Баасы канча болот, ага? Баасын айтыңчы. 220. 220. 220 000 сом. Гидравлика давай. Гидравлика бар. Инжектор. Инжектор. Түшүнүктүү. Катарынан үч Ниваны көрсөтүп кетейин сиздерге мына. Дагы бир ак түстөгү Нива турат. Бунун чыгарылган жылы 98, 77 менен 16 66 00 номеруна кайрыласыздар. Баасы канча болот, ага? 140. 340, 140, 140 000 сом. Мына карбюратор. Алдыңкы вид ти дагы көрсөтүп кетейин, балким жакса сүйлөшөсүздөр. Эмне дейсиз, сизден болду дагы. Азыр аркаңкы бети кайра жүргөн экен Ива? Шаарда. Бул эмне болуп калат? Электрический эмеби, мотоциклби? Электрический мотоцикл экен, военный сыяктуу. Баасы канча мунун? 45 000бе? 45 000 дейт. Биз жок. 2020 жылы канат. Бир зарядтан кийин канча чейин жүрсө болот? Канча километр? 30 километр жүрсө болот. Жашыл түстөгү Ниваны көрсөтөйүн. Нива канча болот, ака? Болуш 150. 2002-жылы чыгарылган, 72 менен 20 07 94. Инжектор экен, а? Инжектор экен. Салондору да укмушка. Мына. Караңыздар, мыналар жүндөн экен, а? Синаларга чехолдор да алган. Теска барбы? Жок. Ылдам бар.